Ал эми бандиттерди болсо, мамлекетибизде ОПГ, кылмышкерлер, уюшкан кылмыштуу топторду, аларды түп тамыры менен жок кылабыз. Биздин Кыргызстаныбызда эч кандай уюшкан кылмыштуу топтор болбош керек. Эч кандай бандиттер, ОПГшниктер, смотрящийлер, положенецтер, ворлор деген болбош керек биздин мамлекетибизде. Болом дегендерди же болбосо мен ошо кылмыштуу топтун мүчөсүмүн, мен деген черныймын, дагы башка дегендердин баштыгын башын кесебиз. Ачык эле айтайын. Бирөөсү башын көтөрүп көрсүн, бир бандит бир жерде башын көтөрүп көрсүн, биз алар менен мыйзам чегинде катуу жазага тартабыз. Бул мамлекеттин бүгүнкү күндө саясаты. Биз ушинтип коомубузду катуураак кармап, ошо бандиттердин баардыгын жок кылып ала турган болсок, кудай кааласа, 2-3 жылдан кийин бандиттер баары жок болсо, коом өзү эле өзүн өзү башкарып калат. Кийин уже эч ким чыга албай да калат. Мына 2-3 күн, 2-3 жыл жакшыраак кармап турайлы, кийин бандиттер чыкпай да калат. Билесиздер, көчөгө толуп кеткен: мен черныймын, мен черныйга барам, черный менен чечем, бул черныйдын балдары, черныйлар келатат, черныйлар кылып атат деген. Эми андайлар болбойт, болбойт андайлар. Мына мен жоопкерчиликтүү ушул боюнча жооп беремин, себеби мен ошого жооп бере турган кызматты толтурамын бүгүнкү күндө.